Мырзалжыны ачылыш сөзү менен чакырабыз. Бүгүн университетибизде чоң бир окуя бар. Биздин түрк дүйнөсүнүн маанилүү организацияларынын бири болгон ТүркБА ассоциациясы, организациясы биз менен. Бул мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, мен урматтуу баш катчыбызга жана колонбуз Атымбек мырзага өзүмдүн атымдан жана Манас жакшы жамаатынан кош келдиңиз демекчи. Сүйүктүү студенттер, көпчүлүк билесиздер, бул түрк дүйнөсү 1991 жылынан буга чейин өтө маанилүү иштер жасады. 1991 жылга чейин биз, Түркияда болгон түрктөр, бул Борбор Азияда эмне бар, биздин бир туугандарыбыздын акыбалы кандай, эч билген жок. Борбор Азияда болгон түрктөр дагы эч бир маалыматы жок болду. Совет Союзунун сыртында болгон алардын бир туугандары боюнча эч бир маалымат жок. Дагы Борбор Азияда болгон түрктөрдүн Совет Союзунда дагы болсо болбосо ортосунда дагы бир коммуникация жок. Алар тарых боюнча дагы бир маалыматтар жок. Биз кимбиз, кайдан келдик? Совет Союзу аларга эмне үйрөтсө, алар муну чындык катары кабыл. 1991 жылынан кийин бүт дүйнө менен бирге болгондо, биз ким суроосунун жообуну туура жөнүндө берүү мүмкүн болду. Биз бир тамырдан келген, бир маданияттан келген, бир тилден, бир динден, бир орток тагдырдан келген бир туугандар катары азыркы дүйнөдө барбыз. Саныбыз 300 миллионун тегерек. Кытайдан баштап Европанын ортосуна кадар болгон бүт дүйнөнүн бул чоң территориясында биздер барбыз. Барбыз дегенде жетпейт, бар болуш үчүн бирге иштеш керек. 1900 жылдардын башында биздин улуу бир акылман кишибиз бар, Исмаил Гаспралы деген. Исмаил Гаспралы айтат: «Түрктөрдүн биргени үч түрдө болсун жетет: пикирде бир бололу, иште бир бололу, тилде бир бололу». Азыр биз 25 жылдан буга чейин бул үч иште эгерки ийгиликтүү болуу жөнүндө иш аракет кылсак, бул бизге жетет. Кудайга шүгүр, азыр пикирде бир болобуз. Түрк кеңеши бар, биздин чоң бир кеңешибиз, президенттер боюнча деңгээлинде кеңешибиз бар. Төрт түрк республикасы ал жерде бар. Андан кийин ТүркБА бар, бул парламентарлар ассоциациясы катары. Андан кийин Түрк университеттер ассоциациясы бар, ТҮРКСОЙ бар. Биз пикирде бир болобуз, пикир менен иште дагы бир болобуз, кудайга шүгүр. Тилибиз дагы бир болот. Бакын, мен ишке баштадым, кыргызча конушпай давам эттим, гитти, değil mi? Иште зор olmadı. Yabancı bir dil olsa bu kadar rahat konuşabilir misiniz? Ben böyle konuşunca Can Bey de ama doydu Kazakistan'da. Şimdi o konuşacak, ben de onu anlayacağım. Şimdi ben Kırgızca biliyorum, değil mi? Çok şükür biliyorum. Ama Kazakistan'a gittim ben, TÜRKPA toplantısına Can Dost Bey sağ olsun davet etti. TÜRKPA'nın en son toplantısında Kazakistan'da Astana'da beraber olduk. Orada kulaklık dağıtılıyor. Kotorma var, tercümanlar var. Ben dedim ki şu kulaklığı almayacağım. Şu bildiğim Kırgızcayla şurada konuşulan Kazakçayı anlayabilir miyim? 2 gün orada olduk. Hiç kulaklık ihtiyacım olmadı. Kazaklar Kazakça konuştu ama ben onları çok rahat anladım. Bildiğim Kırgızcayla. Ortasında fark yok. 90% okşar. Bizim hürmetli prezidentimiz Almazbek Atambayev bir söz aytar. Tumani bir söz. Diyor ki bu Türk diyor elleri iki lehçeyi bilse problem yok. Birisi Oğuz lehçesi, yani Türkiye'nin, Azerbaycan'ın, Türkmenistan'ın konuştuğu lehçe. Öbürüsü Kıpçak lehçesi. Yani Kazakların, Kırgızların, Başkırtların, Tatarların konuştuğu lehçe. İkisini bilse anlaşma problemi yok. Doğru, onun örneği kim ben? Ben Oğuz Türkçesinden geliyorum. Burada da geldim Kırgızca, yani Kıpçak ağzını öğrendim, lehçesini öğrendim. Şimdi hiçbir yerde benim bir sorunum yok. Nereye herkesle konuşuyor. Dedi ki biz dil sorunumuzu çözebiliriz, hiç de zor değil. İnşallah böyle yan yana geleceğiz ve meselelerimizi çözeceğiz ve birlikte iş yapacağız. Biliyorsunuz başarı birlikte iş yapmaktan geçer. Birlikte iş yapacağız. İşte üniversite işlerini birlikte yapacağız, ekonomik işleri birlikte yapacağız, diplomatik işleri birlikte yapacağız, kültürel işleri birlikte yapacağız. İşte Sayın Genel Sekreterimiz bu sebeple bugün burada birlikte iş yapalım diye geldiler. O bakımdan kendilerine teşekkür ediyorum. Dağılıcıoğlu Üniversitemize hoş geldiniz demekçimin. Birge bololu, birge işleyeli, cıyındığı жакшы болсун. Рахмат. Түрк Манас университетинин жалпы жаамаатына, өзгөчө университеттин жетекчилигине, урматтуу Сабахаттин Балжы мырзага, Асылбек Атамырзаевичке ушундай жолугушууну уюштуруп берип жаткандарыңыз үчүн терең ырзачылык билдирип, түйшүктүү окутуучулук кызматтарыңызда алган ийгиликтердин жаралышына тилектештигибизди билдиребиз. Кыргызстан эгемендүүлүккө жетишкен алгачкы жылдарда туугандык, достук колун сунган боордош Түркия мамлекети болуп, анын далили катары сиздер эмгектенип жаткан Кыргыз Түрк Манас университетинин негизделгендигин биз жакшы билебиз. Учурда 6000ге жакын студенттер окуп жаткан бул окуу жайы Кыргызстандын гана эмес, Орто Азия, Борбор Азия регионундагы мыкты университеттердин катарында жогору бааланып келет. Урматтуу кесиптештер, анда биз сиздерди түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясы жөнүндө кыскача тааныштырып кетмекчибиз. 2008 жылдан 21-ноябрында Түркиянын Стамбул шаарынын Долмабакче сарайында Азербайжан, Казакстан, Кыргызстан жана Түркиянын парламент башчылары тарабынан кол коюлган макулдашууна ылайык Түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясы түзүлгөн. 2009 жылдын 29 сентябрында Азербайжан Республикасынын Баку шаарында Түрк тилдүү өлкөлөрдүн парламенттик ассамблеясынын биринчи пленардык жыйыны өттү. Биринчи пленардык жыйында ТүркПАнын регламенти, катчылык жөнүндө жобо, Баку декларациясы жана катчылыктын дайыма Баку шаарында жайгаштырылуусу жөнүндө токтом кабыл алынган. ТүркПАда төрагалык жыл сайын бир өлкөдөн башка өлкөгө англис тилинин алифбасы тартибинде ротация аркылуу өткөрүлөт. ТүркПА катчылыгы эл аралык уюму статусуна ээ. ТүркПАнын негизги максаттары: парламенттер аралык кызматташуунун жаңы баскычы болгон парламенттик дипломатия аркылуу өлкөлөр арасында саясий диалогдун өнүгүүсүнө жардам көрсөтүү, тарыхтын, маданияттын жана тилдин бирдиктүүлүгүнүн базасында парламенттик кызматташууна тийиштүү маселелер менен бирге мыйзамдарды жакындаштыруу жана өз ара аракеттешүүнү бекемдөө, түрк тилдүү өлкөлөр арасында жана региондун башка өлкөлөрү менен тең пайдалуу жана тең укуктуу кызматташууга жардам көрсөтүү, мыйзамдардын, анын ичинде түрк тилдүү өлкөлөр үчүн мааниси бар маданий мурастардын жана тарыхтын, искусствонун, адабияттын жана башка тармактардын баалуулуктарын сактоого жана келечек муундарга өткөрүп берүүгө багытталган мыйзамдарды жакындаштыруу боюнча сунуштамаларды кабыл алуу. Суроом төмөндөчү: сиздердин бул ТүркПАда стаж өткөнгө болобу, мүмкүнчүлүк барбы? Быйыл төрагалардын, төрт өлкөнүн парламенттеринин төрагасынын катышуу менен Азербайжандын Баку шаарында катчылыктын жаңы имараты ачылды. Буюрса, ал жака биз азыр акырындап көчүүдөбүз. Стажировкага эме кылсаңар, каалап турган болгондор, биздин официалдуу сайтыбызда биздин контакт немелери бар, даректери бар. Ошол жака жазып жиберсеңиздер, биз сөзсүз түрдө аны карап чыгабыз. Биздин калктарыбыздын арасындагы алакадар байланыстар, карым катнастар тереңдей түсөт. Биздин алдыбызда турган әлі істер көп, оны істеуіміз керек. Енді Құдай болса, сіздердің арқаларыңызда түрік дүниесі тығыз бір бірігіп, қалай айтса, болашақта кім біледі енді қалай болады, сонда бір мықты ұйым, одақ болады деп ойлаймын. Абдан маанилүү, абдан натыйжалуу, маанилүү бир семинар болду. Уруксат берсеңиздер, биз сүрөткө түшүү аземи менен семинарыбызды.